Бул жерде азыр элден топтолгон акча топтолуп бүттү. Эми ушул акчаны азыр Максат инибиздин атасына бербей турабыз да. Себеби бул документацияны полный бизге көрсөтүп бергенден кийин анан биз бергенге акыбыз бар да. Себеби бул акча элден чогулган акча, элдики да. Ошон үчүн биз азыр толук документация бүтсө, анан беребиз, кудай кааласа. Мынакей, Максаттын сбору жабылды. Акчалар мынакей толук топтолду. Иншалла, эртең Жолдошбек экөөбүз акчаларды баардыгын доллар кылып, комиссия мүчө Жолдош экени шайлаганбыз. Доллар бойдон Жолдош экеде турат. Тигилер качан жөнөсө, ошо доллар бойдон билеттерин баардыгы ошол бойдон комиссия мүчөлөр менен сүйлөшүп, анан берилет. Ассалам алейкум, урматтуу жаамат, Үч Коргон айыл өкмөтүнүн тургундары! Мына ушул Максат инибизге башталган сбордун аягына чыктык. Буюрса, жалпы Үч Коргон айыл өкмөтүнүн тургундарына, чет өлкөдөгү иштеп жаткан аке үкө карындаштарыбыздан түшкөн, баардык жалпы туугандарыбыздан түшкөн кылган ихсандарыңардан садакаңарды Аллах Таалам кабыл кылган болсун жана 100 эселеп кайтарган болсун. Эртеңден баштап, кудай буюрса, Максаттын документациясы, направлениясы, кагаз иштери алып келишет. Пока акча бизде, топтолгон акча комиссиянын курамагында турат. Качан кагаз иштери бүтөт, алып келип берет. Андан тышкары комиссиянын мүчөсүнөн эки адам кошулуп, ошол Бишкекке чейин барып, тактап, баарын самолетко жөнөтүү операциясына чейинки иштерге чейин комиссия аралашып, баардык ишинде комиссия көзөмөл кылып турат. Баардыгыңарга Аллах ыраазы болсун, кылган ихсандарыңарды кабыл кылган болсун.